بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اكتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, бүгүнкү жума хутбасы баарыбызга маалым болгондой эле ыйык Рамазан айдын акыркы 10 күнүнүн ичиндеги сый урматка ээ болгон Кадыр түн жөнүндө. Биз Кадыр түн жөнүндө ушул тарабехке келгенден баштап сүйлөнөт. Ыйык Рамазан ай, ар ыйык Рамазан айдын ичинде сөзсүз түрдө Кадыр түн жөнүндө эскеребиз. Бирок ачыгын айтыш керек, кээ бир жерлерде Кадыр түн демейдеги бир түндөй гана өтөт. Кээ биркилер үчүн Кадыр түн эт жеп курсак тойгозуунун түнү. Дагы кимдир бирөөлөрдө Кадыр түн музыканын коштоосунда уктабоо үчүн эрмектенген түн. А бирок чын чынына келгенде Кадыр түн ал ибадаттын түнү. Биз бүгүн ушул түн жөнүндө сүйлөйбүз, иншалла. Айша энебиз айтат: Кана Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам иза дахала ал-ашру ахья ал-лейла ва айқаза ахлах ва жадда ва шадда ал-мизар. Эгер ыйык Рамазан айдын акыркы 10 күнү кирип калса, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүн ажыратпастан туруп, ахья, уктабастан 10 түн таң аткыча ибадат кылып чыгат эле. Эми ушундан билиш керек, Кадыр түндү тосуп атканда чар тараптуу сооп алып атасыз. Бири пайгамбардын сүннөтүн жүзөгө ашырып атасыз. Экинчиси Алланын нуруна бөлөнүп атасыз. Үчүнчүсү өзүңүздүн пайдаңызда эмне деген мыкты жакшылыктарды алып атасыз, соопторду. Вайқаза ахла. Пайгамбарыбыз өзү эле түндү ибадат менен өткөрө бербей, үй бүлөсүн ибадатка жарамдуу болгондордун, ибадат кыла алгандардын баарын ойготуп, бирөөсүн да уктоого койчу эмес. Айша энебиз айтып жатат. Важадда, ибадатка ушунчалык берилчү Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламды сыртынан карап турган адам өзөгү үзүлүп кетпесин дегидей ибадат кылат эле дейт. Ушунчалык кээде саждада көбүрөөк туруп калганына байланыштуу саждада үзүлүп кетпеди бекен деп коркуп кеткенге чейин барат элек дейт. Саждада узак убакыттар туруп калат эле. Кээде Бакаранын башынан аягына чейин окуганчалык туруп калат эле. Биз мисалы имам Субхана раббиял а'ла деген сөздү үчтөн көбүрөөк айтып койсо, мээме кан куюлуп кете жаздадай. Бүгүн имам көп туруп калган жокпу дейбиз, бир 4-5 жолу айтып койсо. Бул дегени адам баласынын жашоосунун эң ширин жери намаздын ичиндеги саждасы. Намаздын ичиндеги саждасы. Андай ширин жашоо инсанда кайталанбай калышы ыктымал. Сиздин башыңыздан өткөн, сиздин дагы баарыбыздын башыбыздан өткөн бир учурда сиз намаз окугансыз, ал эсиңизде. Ошол намазды денеңиз балкып окугансыз, азыр андай таба албай атасыз. Эрксизден көзүңүздөн жаш кеткен. Кыямда турганда деле, рүкүдө турганда деле, саждага барганда узунак турайынчы, дагы турайынчы дегенсиз. Бирок ошондо азыр өкүнүп келесиз, айттың ошондо саждада узунураак туруп койгон эмес экенмин да. Ошондогу эргүүнү таппай атам деп, эмдиги чекти ошол эргүүнү же кыямда, же рүкүдө, же саждада издеп келесиз. Туурабы? Бирок таппайсыз. Анткени инсанга берилүүчү бир эле шириндик бар өмүрүндө, ал саждасында. Ошаддал мизар. Ушул сөздү аалымдар эки ача которот. Шаддал мизар. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам ибадатка башкача киришчү, ушунчалык катуу киришчү, жанындагы адамдардын сүйлөп атканын, эмне кылып атканын байкабай турган деңгээлде киришчү десе, жок, бул сөз шаддал мизар, пайгамбарыбыз курун бекемирээк тартып койчу эле. Ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүндө такыр аялдарына зыярат кылчу эмес. Караң, курун бекемирээк тартып койчу, түшүнүктүү болуп атса керек. Бул кайман айтылган сөз, аялдар менен жыныстык катнашка барчу эмес деген түшүнүк. Ага караганда ибадат өйдөрөөк жана эң зарылыраак көрүнгөндүгү үчүн. Абу Усман ан-Нахди, табииндерден, бул мындай дейт: Кану юаззимуна саласа ашарат. Сахабалар, табииндер, табиу табииндер үч ондукту өзгөчө сыйлап, кадырлап, баркташчу. Мен күбө болуп калганым бар, дейт Абу Усман ан-Нахди. Ал-ашра ал-уал мин Мухаррам. Мухаррам айынын алдыңкы 10 күнүн жана түнүн дагы башкача ибадат менен өткөрүшчү. Вал-ашра ал-уал мин Зил-Хиджа. Зул-Хиджа курбандык айынын алгачкы 10 күн жана түнү. Вал-ашра ал-авахир мин Рамадан. Үчүнчүсү, ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүн өзгөчө өткөрүшчү. Жада калса, ومن شدة تعظيمهم لهذه الأيام كانوا يتطيبون لها ويتزينون. Бул түндөргө, айрыкча Кадыр түндө даярданыш үчүн, Кадыр түндү тосуш үчүн сахабалар, табииндер жана табиу табииндер кадыр эсе өтө шаңдуу майрамдык кечеге кийинип келгендей таза, жаңы кийимдерин кийинип, такыр өмүрүндө себинбеген өтө кымбат жыттуу жыпар жыттарды себинип келишчү. Анткени ошол күнү сөзсүз түрдө мени периште зыярат кылат, мен аңкыган жыпар жыт менен жана Куран окуу жана зикир кылуу менен аларды күтүп, тосуп алышым керек деген дарежеде. Карабайсызбы, эмне деген мыкты инсандар өткөн? Кадыр түн алар үчүн кайталангыс түн эле. Биз да ошондой кылып өткөрүшүбүз керек. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам ыйык Рамазандын акыркы 10 түнү киргенде ибадат кылууга жарактуу болгон үй бүлө мүчөлөрүн бирөөсүн калтырбай, уйкудан баарын таптап ойготуп, мага шерик болгула, чогуу ибадат кылалы деп, алардын уйкусун ар кандай жакшы ыкма менен ачып, алардын көңүлүн эң мыкты сөздөр менен көтөрүп, таңга чейин жетчү, дейт Умму Салама энебиз. Анткени негизи өзү мусулман инсан үчүн нафил ибадаттарга өз үй бүлөсүн ойготуу, бул пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын хадисинде келген сунна. Анткени пайгамбарыбыз: «Наддараллаху Аллах бир эркекке ушунчалык мээрим назарын төгүп тиктейт, ыраазы болуп туруп, түн бир окумда дааратын алып, намазын окуп бүткөндөн кийин жубайын акырын таптап ойготсо, ал ойгонбой койсо, эркелетип дагы таптаса, ага болбосо даарат алып келгендеги суунун кичинекейин алаканын алып, кичинекей мындай бүркүп, чачыратып болсо дагы, уйкусунан кетирип ойготсо, мына ушул эркекке Аллахым мээрим назарын төгөт, дейт. Аял да ушундай кылса, ушундай болот деп атат. Демек, мусулман инсан үчүн өз үй бүлөсүн Кадыр түнү уктабоого чакыруусу, бул сунна. Эмне үчүн? Анткени жакшылык иште, такыбалык иште кимдир бирөөлөргө көмөк көрсөтүү, жардам берүү, ал Аллахтын буйругу. Анын ичинде ар бир инсан өзүнүн үй бүлөсүн жакшылыкка жана такыбалыкка чакыруусу андан да зарылыраак иш. Анткени пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Ала куллукум раин ва куллукум масулун ан раия». Ар бириңер жетекчисиңер, карамагыңардан кыяматта керт башыңар менен жооп бересиңер дебеди беле? Ар бир эркек, ар бир ата менен эне өз үй бүлөсүнөн кыяматта керт башы менен жооп берет. Эч кур десе, ылаң салаң болуп, башка түн, башка күндөрдө кыла албаган ибадатыңды ушул Кадыр түнү толуктап коючу, кагылайын деген түшүнүктү берип атат. Айша энебиз Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Пайгамбарыбыз башка айларда кылбаган ибадатты, башка айларда такыр мындай ибадат кылчу эмес, бир гана ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүндө өзгөчө, адаттан тышкары ибадат кылчу, биз бул жакта туруп коркуп кетет элек дейт. Бул ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнү жөнүндө кетип баратат. Акыркы 10 түнү эмне үчүн? Анткени ушул акыркы 10 түндүн ичинде Кадыр түн бар болгондугу үчүн. Ошон үчүн ислам аалымдары айтат: ким ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүн ибадат менен, намаз менен, зикир менен, Куран тилават менен, садакалар менен, тууган урукту зыярат кылуу менен таң аттырган болсо, демек, ал сөзсүз түрдө акыркы 10 түндөгү Кадыр түн тааптыр. Акыркы 10 түндөгү Кадыр түн тааптыр. Ибадат деген түшүнүк, ал көп адамдын башын мечитке кирип алып эле ушул сүлкүлдөп ошо отура беришим керек экен. Адам баласы уйкусу келет, уктайт, зеригет. Мурда көнбөгөн адаты тарс эле көзүнө балыш көрүнөт, жастык көрүнөт, жумшак төшөк көрүнөт, как жери болсо да уктай калат. Ошол себептен бирөө Куран тилават кылат, уйкусу келгенде туруп намаз окуйт, уйкусу келгенде туруп зикир кылат, анда дагы болбосо зыярат кылат. Айтор, ушинтип таң аттырыш керек. Куран окуудагы сооп: ар бир тамгасына Аллах Таалам 10дон сооп берет дебеди беле Пайгамбарыбыз? Ар бир тамгасына. Мисалы, бисмиллахи рахмани рахим болгону 19 тамга. Ар бир тамгасына 10дон сооп алганыңызда, сиз бисмиллахи рахмани рахимди айтуу менен 190 сооп алып атасыз. Бул сан менен эсептегенде 199, 190. Бирок ал канчалык килтейген чоң сооптор экенин биз элестетип биле албайбыз. Пайгамбарыбыз өзү мындай деди: Орозо дагы, Куран дагы кыяматта инсанды шафаат кылып, колдоп, бейишке жетелеп киргизиш үчүн Алланын алдында келет. Орозо келип, Аллахтын алдында бенде менен Аллахтын ортосунда арачы түшүп: «Эй Раббим, өзүң мени фарз кылып жөнөттүң бенделериңе. Дал ушул бендеңди күндүзү кумардануусунан, жеп ичүүсүнөн, ушагайың имиш чыгарып, богоздонуп сүйлөнүүсүнөн мен тыйдым. Мына мен себепчи болдум мени», — деп, бүт баардык кызыкчылыктын таштады. «Бүгүн ушул бендеңди колдоп, бейишке киргизүү мүмкүнчүлүгүн мага бересиң», — дейт. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. Куран келет: «Я Раб, түндү мени окуу менен жана мени угуу менен уйкусуз таң аттырды. Мени деп кирпик каккан жок. Мендеги сен арам кылганда арам, адал кылганыңды адал деп жашады. Андыктан бүгүн мага ушул бендеңди жетелеп, бейишке киргизүү мүмкүнчүлүгүн бересиң». Аллах Таалам орозого дагы, Куранга дагы шафаат мүмкүнчүлүгүн берет. Экөө тең шафаат кылып, ошол инсанды ортосуна алып, бейишке киргизет деп атат. Кандай мыкты, бактылуу инсансыз! Бүгүн орозосуз, Куран хатымга катышып атасыз. Андан тышкары дагы өзөгүңүз үзүлгүчөктү күндүзү тиги бир хатым кылып коюптур, мен эки хатым кылышым керек деп жарышып атасыз. Тиги бир эмес, эки жолу Куранды оодарып угуп коюптур, мен да угушум керек деп, окуй албасаңыз, угуп да атасыз. Ушул укканыңыз дагы сизди эртең, иншалла, кыяматта бейишке жетелеп киргизет. Абдуллах ибн Аббас радиаллаху таала анху мындай дейт: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам адамдардын арасынан эң айкөл, жоомарт, кол ачык, берешен эле. وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. Өзгөчө ыйык Рамазан айы келип, Жабырал алейхисалам түшүп, Пайгамбарыбызга Куранды дагы бир сыйра башынан аягына чейин сыдырып окуп аткандагы жоомарттыгы кадыр эсе бизге сезилип кетчү. وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. Ыйык Рамазан айдын ар түнүндө түшүп, пайгамбарыбызга Жабырайыл алейхисалам Куранды баштан аяк сыдырып окуп берчү. Анан пайгамбарыбыз окучу, Жабырайыл алейхисалам укчу. Ал эми пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын ыйык Рамазан айда жана анын акыркы 10 түнү жана күндүзгү күнүндөгү айкөл жоомарт берешендиги, кол ачыктыгы. Негедир бетти аймалап, саамайды кичине салаңдатып кыймылдаткан, адам баласына жагымдуу, өтө жагымдуу сыдырым жел сыяктуу жеңил, ылдам, ушунчалык жоомарт эле деп атат. Жоомарттык да ушунчалык ылдам эле. Кайсыл жерде кандай нерсе бар экенин байкап калса, дароо сахабалар мурда жетип барчу. Бирок жумшактыгы ушунчалык жумшак эле, эч кимге катуу тийчү эмес. Ага чейин деле, андан кийин деле. Ошондуктан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Кад жаакум Рамазан шахрун мубарак». Ыйык Рамазан айы кирип атканда пайгамбарыбыз сахабаларын куттуктап, силерге ыйык Рамазан айы кирип калбадыбы? Шахрун мубарак, бул ушундай береке коштогон ыйык ай. Ифтарадаллаху алейкум сияма. Ыйык Рамазан айдын күндүзгү күнүндө орозосун тутуу силер үчүн фарз кылынды. Туфаттаху фихи абвабул жанна. Мында бейиштердин эшиги калдайган боюнча чоң ачылат. Эч качан ошол бенденин зыянына жабылып калбайт. Инсан, ошол мусулман инсан өз колу менен бир күнөө иш кылып, өзүнүн пайдасына ачылган бейиштин эшигин өзү жаба албайынча. Анын пайдасына тозок эшиги жабылды. Анын пайдасына тозок эшиги биротоло жабылды. Ачылбайт эми деп атат. Ачылбайт. Ал өз колу менен бир күнөө иш кылып эле тозок эшигин ачып албаса өзүнүн зыянына. Ва тугаллу фихи шаятин. Мында шайтан, жиндердин бүт бардыгы кишенделди. Өзү эле бошотуп албаса бошонбойт. Фихи лейлатун хайру мин алфи шахр. Ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүндө жашырылган бир түн бар, ал 1000 айдын ибадатынан артыгыраак. Бир түндүн ибадаты 1000 айдын ибадатынан артыгыраак деп атат. Бир түндүн ибадаты Кадыр түнү катталбаган 1000 айдын ибадатынан артыгыраак. Ман харима хайраха факат харим. Кадыр түндүн жакшылыгынан ким кур кала турган болсо, ал бүтүндөй өмүрүндөгү бардык жакшылыктардан кур калыптыр. Кудай сактасын. Кадыр түндөгү жакшылык. Андагы сиз айткан бир субханаллах деген сөзүңүздүн өзү 83 жыл 4 ай 10 күн тынбай айткан сообун алып атасыз. Бир эле жолу субханаллах. А сиз Кадыр түнү бир жолу айтпайсыз да. Өзүн негизи Кадыр түндөгү биз адатка айланган. Эми мисалы башка түндөрдү тоскула десек дагы түйшүк түшүп адатка айланган ушул Мавраан Нахар мусулмандарында, Орто Азияда, анын ичинде Кыргызстанда адатка айланып калган Кадыр түн тосуу түнү 26сынан 27сине өтүп аткан түнү тособуз деп бүт бардык жерде жарыяланып атат. Ошол түндөгү ибадаттын эң барып турган узун убактысы 4 саат болгону. Анткени хатм Куран бүтүп, дуа кылынып, кане эми кичине сабак кылып, анан өз-өзүнчө бир ибадат кылып, кыямул лайл, тахажжудду дагы бир жамаат менен окубайлыбы дегендеги баарына бекитилген убакыт 4 саат. Андан кийинки 1,5 саатты сөзсүз түрдө сухурга жумшабасак кеч калып калабыз. Ошол күнкү эгерде сухурдун убактысы канчада бүтөт десеңиз, 5ке жетпей бүтүп калып атат. 5ке жетпей бүтүп калып атат. Демек, бул дегени таң атты деген түшүнүк. Ошол күнкү жакшылыктан кур калган инсан өмүрүндөгү бүтүндөй жакшылыктан кур калып атат. Көпчүлүк адам Кадыр түн жөнүндө талашышат. Ыйык Рамазан айдын акыркы так түндөрүндө Кадыр түндү күтө бергиле деп пайгамбардын айткан хадиси бар. Мисалы ошого таандык. 30 март Рамазандын 20сынан 21ине өтүп аткан түн. 1 апрель ыйык Рамазан айдын 22синен 23үнө өтүп аткан. Ал эми 3 апрель 24үнөн 25ине өтүп аткан. 5 апрель. 26сынан 27сине өтүп аткан, ал эми 7-апрель 28инен 29уна өтүп аткан түндөр. Дал ошол түндөрдө туруп ибадат кылып коюу биз үчүн кайталангыс жана табылгыс эң мыкты сооптор. Пайгамбарыбыз Кадыр түн өзү акыркы ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүнө чачылып, анан жашырылды. Эмне үчүн? Ал Фахру Рази мындай дейт: Ахфаллаху таала хадихи лейла ливужухин. Аллах Таалам Кадыр түндү ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүнө жашырганынын бир канча себептери бар. Аннаху таала ахфаха, Аллах аны жашырды. Ооба. Кама ахфа саир ал ашия, башка нерселерди да жашырган сыяктуу. فإنه أخفى رضاه في الطاعات حتى يرغب في الكل. Аллах өзүнүн ыраазылыгын бүтүндөй ибадаттын ичине чачып таштаган. Аллах өзүнүн ыраазылыгын бүтүндөй ибадаттын ичине чачып таштаган. Алланын ыраазылыгын табуу үчүн инсан ибадаттын баардык түрүн жасашы үчүн. Алланын ыраазылыгы бир гана намазда десе, жаңылат, орозодо. Ушул экөөндө десе, дагы жаңылышат. Хажда деп чек коюп койсо, дагы жаңылышат. Зекетте деп чектеп койсо, дагы жаңылышат. Ибадат деп пайгамбарыбыз: «Табассумука фи вajhi ахика лака садака». Таанысаң да, тааныбасаң да, мусулман түспөлбү, анын жүзүнө жылмайып тиктөөңдүн өзү Алланын жолунда берген эбегейсиз чоң садака деп айтпады беле. Ушул садака ибадат да. Болбогон кичинекей эле, кичинекей садака менен Алланын ыраазычылыгын албетте табасыз. Фил мааси лияхтаризу анил кул. Аллах өзүнүн каарын, ачуусун, жек көрүүсүн күнөөлөрдүн ичине чачып таштаган, күнөөнүн бардык түрүнөн инсан сактанып, өзүн жүгөндөп токтотуп калыш үчүн. Мына ол чоң күнөө деди өткөндө малда. Мына майдарсында жок окшойт деп аралаша бербе деп атат. Анткени кумдар, кум, чачылган жерде кум, ал чоң таштардан талкаланып, майдаланып пайда болгонун билишибиз керек. Ошол кумдарды эгерде бириктире турган болсоң, чоң өзүңүздү басып кала турган чоң заңкайган таш же болбосо тоо болуп түзүлүп чыгат. وأخفى وليه فيما بين الناس حتى يعظم الكل. Аллах олиялыкты адамдардын ичине жашырып таштаган. Адамдардын ичине жашырып таштаган. Адамдар бири бирин кадырлап, бартап, сыйлап өтүүсү үчүн. Сөзсүз түрдө чоң орому бар селдени кийип, колго бармактай болуп бир жуон жипке өткөзүлгөн, чак чак этирип тартылган теспени көтөрүп алып эле. Жок, сөз анда эмес, олиялык анда эмес. Өзү аалымдардын айтканы бар: акыр заманда адамдар өзүнүн олия экенин билбей калат. Ошол себептен Фахру Рази айтып жатат: Аллах Таала олиялыкты өзүнө эң жакын болгон инсандарды адамдардын арасына чачып таштаган, бири бирин кадырлап, сыйлап өтүш үчүн. Ушуну гана сыйлап, калгандарын тебелей бер деген түшүнүк эмес. وأخفى الإجابة في الدعاء ليبالغ في كل الدعوات. Дуанын кабыл болуусун бардык дуаларга, бардык тилектерге чачып таштаган. Тилек, дуа, сураныч, бардык тилектерди чегине жеткирип, жалдырап, жалынып суроосу үчүн. Чоңдун дагы, кичиненин дагы, жакшынын дагы, жаманын дагы батасын алып атат пайгамбарыбыз. Анткени сен алардын кимисинин дуасы батыраак кабыл болушун сен билбейсиң деп атат. وأخفى الاسم الأعظم ليعظم كل الأسماء. Аллах Таала исми аъзам, өзүнүн улуу исми аъзамды бүтүндөй Аллах өзүнүн 99 исим сыпатынын ичине жашырып таштаган. Бардык Аллах Тааланын бардык исим сыфаттарын жаттап, ага амал кылып жашообуз үчүн. وأخفى قبول التوبة ليواظب المكلف على جميع أقسام التوبة. Тобанын кабыл болуусун бардык жакшы иштердин ичине жашырып таштаган. Тобанын бардык бөлүгүн жасаш үчүн. وأخفى وقت الموت ليخاف المكلف. Өлүмдү Аллах Таалам дагы жашырып койду. Эч кимибиздин күбөлүгүбүзгө төрөлгөнүң мынанча жыл, мынанча жылы, мына саатта, мына күнү, түштөн кийин же эртең менен 12:30да өлөсүң деген жазуу жок. Ар бир бойго жеткен инсан өмүрүнүн аягына чейин эртең, анан эртең, анан бир аздан кийин деп ибадатын таштабай жасаш үчүн. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айткан: ар бир окуган намазыңды менин мына ушул намазым акыркы намаз болуп калышы ыктымал деген таризде оку. فكما أخفى هذه الليلة ليعظم جميع ليالي رمضان. Дал ошондой эле Кадыр түндү дагы ыйык Рамазан айдын акыркы түнүнө жашырып койду. Ар бир мусулман инсан ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүн таң аткыча ибадат менен өткөрүүсү үчүн дейт. Аллах Таала Кадыр түндү өз сөзүндө, астагфирулла, хайру мин алфи шахр, бул бир түндүн ибадаты 1000 айдын ибадатынан артыгыраак деп, мыкты деп сыпаттап мактады. Астагфирулла, лейлетул кадри хайру мин алфи шахр. Кадыр түндүн ибадаты жана ошол Кадыр түндүн өзү, Кадыр түнү жок, 1000 айдын ибадатынан жана 1000 айдан артыгыраак. Берекелүү деп мактады. Кадыр түндү Аллах Таалам берекелүү деп мактады. Кут дарыган берекелүү деп. Береке деп эмнени айтат? Ала берсең түгөнбөгөн, эч качан бир чыр чыкпаган, эч кандай уруш болбогон эң мыкты нерсени биз береке дейбиз. Кут дарыган дейбиз. Астагфирулла. Инна анзалнаху фи лейлатин мубарака инна кунна мунзирин. Садакаллахул азим. Мен Куранды кут дарыган түндө түшүрдүм. Аллаху акбар. Кут дарыган түндө. Өтө берекелүү. Демек, ошол күнкү сиздин кылган дубаңыз берекелүү. Берекелүү деген кайтаруусуз кабыл болот. Ошол күнү эмнени сурасаңыз аткарылат. Ошол күнү эмнени кайрымдуулукка берсеңиз, демек, сиздин пайдаңызга эселенип жазылат. Дал ошол Кадыр түндө Аллах Таалам дагы бир нерсени сыпаттады. Ал түнү периштелер түшөт. А пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын өз хадисинде Кадыр түнү жерге түшкөн периштелердин саны жер бетиндеги Аллах жараткан кумдардын санынан да көбүрөөк болот. Анткени Кадыр түндү утурлап ибадат кылып жаткан бенденин ар бирин зыярат кылыш үчүн түшкөн жана алардын тагдырын окуш үчүн жана алардын кылып аткан дубаларын Аллах Таалага жеткириш үчүн түшкөн периштелердин саны жер бетиндеги кумдардын санынан көбүрөөк деп атат. Дагы өзгөчөлүгү, астагфирулла. Таназзалул малаикату фи. Мында периштелер түшөт. Мында рух түшөт. Рух ал Жабраил алейхиссалам түшөт. Аллаху акбар. Жабраил периште периштелердин коштоосу менен жерге түшөт деп атат Аллах Таала өзү. Дагы бир биз сыймыктана турган нерсе, Аллах Таала Кадыр түндү тынчтык деп даңазалап сыпаттады. Салам, салам, эч бир жан ал түнү кордук көрбөйт. Эч бир жан ал түнү тозокулук деп жазылбайт. Инсан өз колу менен өзү эле анын пайдасы үчүн жабылган тозок эшигин күнөө кылуу менен ачып албаса деп атат. Салам, тынчтык. Периштелер салам берген, периштелер зыярат кылган, тынчтык ыроолонгон эң мыкты Кадыр түн деп баяндады Аллах Таала. Андыктан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Мен кама лейлатал кадри иманан ва ихтисабан гуфира лах ма тақаддама мин замбих». Садака Расулуллах. Ким ыйык Рамазан айдын түнүн жана Кадыр түндү ыйман келтирген жана соопту Аллах Тааладан алам деген ыхлас менен күткөн болсо, анын өтмүштөгү жасаган күнөөлөрүнүн кымындай калбай кечирилет деди. Шарт эки нерсе. Кадыр түн тосууда эки нерсе. Кадыр түндү Аллах Таала албетте бизди сыйлаганы үчүн кадырлап берди. Ал эми мен бүгүнкү Кадыр түндү тоскондугумду эртең эч кимге милдет кылбайм, сообун Аллах Тааладан алам деген ниет менен, ыхлас менен келсе, анда ал пайгамбарыбыз айткан сүйүнүчтүү кабарга жетти дей бер. Эмне үчүн ошол жерде «иманен» дейт? Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга Аллах Таала ушундай бир илхам берди ушул сөздү айтууда. Анткени 14,5 кылым мурда айтылып аткан сөз. Азыр, мисалы, кээ биркилердин тилинде: «Ай, ал Кадыр түн, тиги кайсы бир аял балдарын уктатуу үчүн бышыра бериптир, бир сууга таш салып алып, айландыра бериптир, айландыра бериптир, айландыра бериптир, анан эртең менен калса, атала болуп калыптыр, ботко болуп калыптыр, анан ошол түнү уктаган эмес экен, тигиндей болуп калыптыр» деген уламыш. Дал ушуну ушинтип элдин башын азгырып айлантпаш үчүн деп атат пайгамбарыбыз: «Иманан». Кадыр түндө ал ыйман келтирген абалда, Кадыр түндө ал ыйман келтирген абалда тоссо, оюн зоок менен, кино менен, шахмат менен, нарда менен, шашки менен, футбол менен тосо турган болсо, демек, анын Кадыр түнү Кадыр түн эмес. Андыктан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Тахаррау лайлатал кадри фил витри мин ал ашр ал авахир мин Рамадан». Ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүндө Кадыр түндү 10 түндүн так түндөрүндө күтө бергиле деди. Бирок так түн десе, жуп түндөрүн уктап калгыла деген түшүнүк эмес. Эми وأمارتها أن تطلع الشمس في صبيحة يومها بيضاء لا شعاع لها. Кадыр түн тостуңар. Бирок бир шарты мустахабы: күн чыкканга чейин топтолгон жериңерде турганыңар жакшыраак. Анткени дуаны бүтүп, анан баарыңар бири бириңер менен кайрылашып чыкканыңарда, күн чыгышты бир тиктеп койгула. Анткени ошол силер таң аттыргандагы түндүн чыгып аткан күнү, эгерде шооласы, нуру силердин көзүңөрдү уялтпай турган болсо, демек, силер Кадыр түнгө жеттиңер деп атат. Эгер андайды болбой калса, эртеңки күндү дагы ошентип күткүлө. Эгер андай болбой калса, эртең дагы күткүлө деп атат. Караң, эмнеге десе, жерге түшкөн периштелердин көптүгүнөн Алланын алдына кайра кайтып аткан периштелердин канатынын калыңдыгынан жада калса күндүн нуру да бери жака чагылып өтө албай калат. Ал түн ушундай бир түн. Ал түн ачык айкын, жылдыздар көрүнүп турган, асман ачык. Өтө суук да, өтө ысык да болбойт. Эгерде Кадыр түнгө туш келе турган болсоңуз, Аллах Таала сизди сөзсүз түрдө ызгаарды, кыштын ызгаарын дагы басаңдатып коет, түндүн ушунчалык дем желин да салкындатып коет. Демек, сиз Кадыр түндөсүз. Айша энебиз пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдан: «Я Расулаллах, мен Кадыр түндү тостум дейли, мен Кадыр түнгө дал келип калдым. Сизге суроом: кайсыл дубаны көбүрөөк айтышым керек өзүмдүн пайдам үчүн? Кайсыл дубаны көбүрөөк айтсам, менин тилегим орундалат да, менин дүнүйө акыретим эң мыкты деңгээлде өткөн болот, дүйнөдөгү өткөргөн түнүм менен күнүмө акыретте өкүнбөгүдөй болом? Кайсыл ибадатты кылайын да, кайсыл дубаны көбүрөөк кайталайын?» – деди. Пайгамбарыбыздын сүйүктүү жубайы Айша энебизге берип аткан жообу: «Эгерде сен Кадыр түндү тосом деп уйкусуз таң аттыра турган болсоң, анда мына бул сөздү таң атса кайталап чык», – деди. Бисмилля. «Аллахумма иннака афуун тухиббул афва фа'фу анни. Аллахумма иннака афуун тухиббул афва фа'фу анни». Аллахым, сен ушунчалык кечиримдүүсүң, аша кечиримдүүсүң, сен кечирүүнү сүйөсүң, андыктан менин күнөөлөрүмдүн изин калтырбай жаап жашырып кечиргин. Күнөөлөрдү жаза турган периштелерге жада калса унуттуруп да коесуң, унуттуруп койгун деген дуба. Сөзүмдүн аягында, ислам аалымдары Кадыр түнүн тосом деген эркектер жана аялдар дагы өзүнүн үйүнө тосушат. Мисалы, сөзсүз түрдө ошол күнү ифтардан кийин бир сыйра тазаланып, жуунушуп, жаңы кийимдерин кийинишип, анан жыпар жыттуу аңкыган жыпар жыттарды себенишип келиши мустахаб. Бирок ифтарда тамакты азыраак жешип, калган тамакты сухурга коюп коюу артыгыраак. Анткени адам баласынын курсагына көбүрөөк тамак киргенден кийин ал ныксыратып уйкуну келтирет. Кадыр түндү уйкусуз өткөрүш үчүн тамакты азыраак жеп, сухурга коюп коюу бул мустахаб амалдардан. Аяттарга садакаллахул азим, хадиске садака расулухул карим. Амин. Аллахумма иннака афуун карим. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.